Karat. Sizden. Tüstür. Sizdeni ortağa. Yoldaş polkovnik, 2010 yılda Kovalan okuyasında kurban bolğon içki işler organlarının hizmetlerinin jarkın elesine arnalgan sambo kuröşü boyunca Kırgız Respublikasının İçki İşler Ministrliğinin çempionatının katışucuları saltanatlı açılуу azemine tizildi. Bayandagan polkovnik Nurbayev. Erkin tur. Ош шаарында Ички иштер министрлигинин самбо күрөшү боюнча чемпионаты башталды. Ачылуу аземине Ош шаардык жана Ош облустук ички иштер башкармалыгынын башчылары катышты. Республикалык мелдешке ар бир облустан командалар келишкен. Элдияр Жаркынбай уулу ички аскерлерде кызмат өтөйт. Самбо боюнча күрөшкө 3 жыл катар менен катышып, 2 жолу биринчиликти алган. Быйыл дагы катышып, биринчиликти алуу үчүн даярдык көрүп келген. Жакшы, быйыл жакшы балдар келиптир. Жылдан жылга өнүгүп атат, өнүгүүнү көрүп атабыз. Ордуна турбай эле уюштуруучуларга чоң рахмат. Жакшы өткөзүп атышат уюштуруучулар. Деңгээли ушу жогорку деңгээлде өтөт. Жылдан жылга жогорулап көрүп атабыз да, жылыш бар экен. Жакшы, сону кубандырат ал. 3 жыл катыштыңыз ошо. Быйыл 3-чү жыл катышып атам. Азыр жаңы эле 1 айлампа уттук. Эми Кудай буйруса дагы 2-3 айлампабыз бар. Финалга чейин чыгышка. Аталган мелдешке 2010 жылы июнь окуясында баатырларча курман болгон милиция кызматкерлеринин ата-энелери, жубайы жана жакын туугандары келишкен. Алардын айтымында кызмат учурунда баатырларча курман болгон кызматкерлерди унутта калтырбай, эскерип турганы кубандырат. Учурда шейит кеткен кызматкерлердин артындагы балдары дагы ата жолун жолдошкондору алды. Капитан чинин алса, арты окууну бүтүп, жаңыдан ишке орношуп жатканын билдиришти. Мисалы, өлүк разы, тирик разы дейт. Мисалы, ошоларды эстеп, ушунча Куран окутуп, ошол жерлерде, мисалы, бизди эстеп чакырып, ошол жерлерге аларды эстеп келе жаткан муундарга бизге ушул чоң тарбия болуп атат. Чоң тарбия ошондой эле ынтымакка чакырган жакшы иш-чара болуп атат ушулчу. Мындан кийин эч качан ушундай жаман окуялар болбосун, элдерибиз дайыма ынтымакчылыкта болсун. Ички иштер министрлигинин 2010 жылы апрель-июнь окуясында курман болгон кызматкерлердин жаркын элесине арналган самбо күрөшү боюнча чемпионаты 12 жылдан бери өткөрүлөт. Бул окуяда курман болгон милиция кызматкерлеринин саны 12ге жеткен. Уюштуруучулар билдиргендей, быйыл дагы дал ушул чемпионатка катышуу үчүн 15 команда келген. Мелдеш 3 күнгө уланып, жеңүүчүлөр кубок, медаль жана дипломдор менен сыйланышат. Жалпы байге фондуна 350 000 сом бөлүнгөн. 3 күндүн ичинде спорттук самбо түрү боюнча 5 весовой категория боюнча таймашат и анан боевой самбо боюнча 4 весовой категория боюнча таймашат. Биздин арабыздан кеткен жакшы кызматкерлерибиз, аябай перспективдүү кызматкерлерибиз болгондо, ошолордун элесин дагы бир жолу жыл сайын көз алдыбызга элестетип, ошолордун жаркын элесине арнап ушундай мероприятие өткөрөбүз. Быйыл ошол башынан баштап 12-чи жолу болуп атат. Белгилей кетсек, Ички иштер министрлигинин самбо күрөшү боюнча чемпионаты ар жыл сайын өткөрүлүп келет. Айымкан Исралы кызы, Ибрахим Төлөбаев, Ынтымак, Ош шаары.